Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы? Достор, өтө жакшы, өтө ыңгайлуу жерде, өтө бир сонун жерде бизнеске багытталган жакшы бир жер участогу сатылат. Сиздерге азыр ушу жер участогу менен толук азыр сиздерге маалымат берем. Бадарактар менен жана бизнеске багытталган имараттар менен. Урматтуу достор, Топурак Бел участкасынан эки жер тилкеси сатылат тез аранын ичинде. Бирөөсү 75 сотых, мына жерде мына бак дарактары менен, анан генпланы бар, ушул жерге имарат салганга, чайкана салып иштеткенге болот. Суу чыгат бул жерге, анан кийин жолдору мына сиздер көрүп тургандай, электр току бар жок келген. Анан кийин мына тарапта 1 гектар 15 сотых бадарак экилген бак, алма бак бар. Анан түбүндө чөптөр өскөн. Мына чөптөр өскөн, алма бактары бар. Бардык шарттары бар жер. Экөөсүнүн тең кызыл документтери бар. Биз ким кызыккандар болсо, ушул номерлерге чалып, соодалашып, бааларын билип, сурап алсаңыздар болот, алам дегендер болсо. Бул жердин ориентирлерин азыр мен түшүндүрөм. Достор, алмазалар ушулар, мына сиздер көрүп турган бул алмазалар. 1 гектар 15 сотых, бардыгы семеренки алмалары мына. Негизги бардыгы семеренки алмазалар. Ортосунда трактор жүргөнгө жер калган, мына калгандары мына катарасынан тегиз кылып алма экилген. Семеренки алмалары. Участканын ичинде чайханага багытталган мынандай имараттар салынган. Мына тарабы мына ашкана, бардык шарттар бар. Ал иштетсе боло турган, ачып эле иштетсе боло турган ушул жерде ашканасы бар. Анан мына жерде туалеттер жана кладовкалар бар, отункана. Анан кийин мына жерлер бардыгы аш жеп отура турган жерлер. Мына ушундай жерлери дагы бар. Сонун мына жерде жаратылыш, мына көрүп турасыздар, баа дарактар, салкын, навестер бар. Арт тарабында дагы бир бөлмө. Мына участка чоң, бардыгын документтери бар. Бардыгын документтери жайында, достор, кызыгып алам дегендер чалып сурасаңыздар, соодалашсаңыздар болот бааларын. Мына жерде мына чоң 1 гектар 15 сотых алма бак жайгашкан ушул жерге. Урматтуу достор, бактын адреси, ошо жер участокторунун адрестери мына ушул жер. Топурак Бел участкасы, мына чоң Бишкек Ош трассасы, Шейиттер эстелигинин тушунда, мына Шейиттер эстелигинин тушунда жайгашкан, мына кире турган жери.